Мына досумдун кунанын чыгардык эле 2 күн мурун. Саттым дейт. Каяка саттың? Өзбекстандан акча котордум да. Канча? 100 доллар. 100 доллар. Ал сен бир кыргыз бала ортого түшүп, Ал деле телефон өчүп болду. Каердик болчу? Ноокаттанмын деген. 100 доллар М банктан которгонбу? Неден түштү, бир картадан түштү да, банк картасы. 100 доллар түштү. 8700 сом акча түштү. Канча сомго саттың? 150ге. 150ге. Ошол бойдон жок, телефону өчүп. Чыккан күнү эле саткансың. Ошол күнү эле кечинде саат 10-11лерде которгон акчаны. Ошондо где-то 8,5 миң сомбу? 8700 сом түштү. Канча күн күтөсүң дагы аны? Эми Бир 2 күн күт, 2 досум. күн күтөм. 2 күн күт дагы. 2 күн. Телефону өчүп, берки ноокаттагы баланын телефону өчүп калып атат да. Барбы номери? Номери. Көрсөтчү. А, досум, досум. Зорсуң эй. 773 040 010 экен. Ушу бала Ноокат. ортомчу болуп туруп берген, а? Ооба. Тааныш окшойт. Ал өзбектин таанышы экен да. Ооба. А, жакшы. Досум, 2 күн күт эми, булар деле үмүт менен алды, бир нерсе болгондур да. Жанбай атабы кыскасы? Жок, WhatsApp'тан вообще окуп айтат. Болду анда. 11де кирген экен, ошо бойдон кирбей атыптыр. А, болду, досум, давай. Майли. Жолугабыз, ишти бүтүрө бер. Бүгүн Кара Кулжага жөнөдүм.